Саламатсыздарбы, күнгө ишембиз Супер ТВда Сереп Чекиткейжи сайтынан алынган кечки жаңылыктардын топтому менен тааныштырабыз. Facebook социалдык тармагында Мелис Аспековдун кайрылуусу жарыяланып, анда ал учурдагы президенттин 2021 жылдын 10 январында өткөн президенттик шайлоо алдындагы үгүттөө иштеринде мурдагы президент Сооронбай Жээнбековдон $10 миллион алгандыгын, акча каражатын Кыргызстандын бардык облусторунда шайлоо алдындагы үгүттөөгө коротконун билдирген. Мунун негизинде ал ишенимдүү адамдары тарабынан шайлоочуларды сатып алууну жүргүзүп келгенин дагы кошумчалаган. 14 май күнү бул каттоого алынып, Ички иштер министрлигинин тергөө кызматы жазык кодексинин 192 беренесинин 1-бөлүмү менен сотко чейинки өндүрүштү баштады. Азыркы учурда жогорудагы фактылар боюнча зарыл болгон бардык тергөө иш-чаралары жүрүп жатат деп айтылат маалыматта. Касымалиев Адылбек Алешевич президенттин администрациясынын жетекчисинин орун басары болуп дайындалды. Тиешелүү буйрукка президент Садыр Жапаров кол койду. Белгилей кетсек, Касымалиев 2015 жылы каржы министри болуп дайындалып, иштен 2018 жылы кеткен. Президент Садыр Жапаров бүгүн 15 майда Ысык Көл облусунун Ысык Көл районунун Бактуу Долоноту айылындагы ипподромдо Run the Silk Road Shanghai Cooperation Organization 9 эл аралык марафонго старт берди. Мамлекет башчысы 12 Олимпиадалык оюндар марафонунун чуркоо боюнча коло сыйлыгынын ээси Сатымкул Жуманазаровдун элесине арналган иш-чаранын катышуучуларын куттуктап, аларга чың ден соолук, спортто чоң ийгиликтерге жетишүүнү каалады. Президент 2020 жылдын аягында Шанхай кызматташтык уюмунун Ысык Көл марафону квалификациялык деп таанылганын, марафондун нормативин толтурган спортчуларга дүйнө чемпионатына, Олимпиада оюндарына жана Азия оюндоруна жолдомо берилерин баса белгиледи. Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети мурдагы ички иштер министринин орун басарлары менен УКМК төрагасынын мурдагы орун басарына генерал наамдары ыйгарылган деген маалыматты текшерип жатат. Бул тууралуу атайын органдын маалымат кызматы кабарлады. Буга чейин интернетте экс-президент Сооронбай Жээнбеков иштен кетер алдында өткөн дата менен ошол кездеги ички иштер министринин орун басарлары Мирлан Каниметов менен Алмазбек Орозалиев жана УКМКнын төрагасынын 1-орун басары Талант Салиевке генерал наамдарын тапшырып кеткен деген маалымат тараган. Орозалиев кызматынан 21 октябрда кол жууса, Каниметов 3 апрелде кеткен. Ал эми Салиев жумуштан 16 октябрда бошотулган. Акыркы сутка ичинде 404 адамдан коронавирус аныкталды. Бул тууралуу Саламаттыкты сактоо министрлигинен билдиришти. Бишкекте 294, Ошто 4, Чүйдө 65, Ош облусунда 2, Нарында 9, Ысык Көлдө 20, Жалал Абадта 9, Таласта 1 киши илдетти жуктуруп алды деп аныкталды. 2020 жылдын март айынан бери коронавирусту жуктуруп алгандардын жалпы саны 100.249 жетти. Оорудан 8 киши каза болду. Бишкекте 4, Чүйдө 3, Таласта 1 өлүм катталды. 2020 жылдын март айынан бери илдеттен каза болгондордун саны 1695 жетти. Бишкек шаарынын Октябрь райондук соту Кумтор Gold Company компаниясынын 2,1 миллиард сомдон ашык каражат өндүрүү чечимин кабыл алды. Бул тууралуу жогорку соттун басма сөз кызматынан билдиришти. Соттун 14 майдагы чечими менен салык кызматына караштуу Бишкек шаары жана Чүй облусу боюнча ири салык төлөөчүлөрдү көзөмөлдөө департаментинин Кумтор Gold Company жабык акционердик коомуна карата камсыздандыруу төгүмдөрү боюнча карыздарды өндүрүү жөнүндөгү доо арызы канааттандырылды. Компаниядан камсыздандыруу төгүмдөрү боюнча 2 миллиард 105 миллион 631 миң сом жана мамлекеттин эсебине 10 миллион 583 сом мамлекеттик алым өндүрүү чечими кабыл алынды деп айтылат маалыматта. Тараптар 30 күндүн ичинде бул чечимге карата апелляциялык тартипте даттанса болору кошумчаланды. Тышкы иштер министрлиги президент Садыр Жапаровдун Түркияга боло турган иш сапарын уюштуруу боюнча иш алып барып жатат. Бул тууралуу аталган министрликтен билдиришти. Кечээ 14 майда тышкы иштер министри Руслан Казакбаев Түркиянын палаталар жана товардык биржалар союзунун президенти Рифат Хисар-Жыклооглу баштаган Түрк ишкерлер чөйрөсүнүн делегациясы менен жолугушту. Казакбаев белгилегендей, бул жылы Кыргызстан менен Түркиянын ортосунда дипломатиялык мамилелердин түзүлгөндүгүнүн 30 жылдыгы белгиленип, эки тараптын бир катар
маанилүү иш-чараларды өткөрүүнү пландаштырууда. Кыргыз тарап түрк тарап менен үзгүлтүксүз расмий байланыштарды, анын ичинде Түркиянын тышкы иштер министри Мевлют Чавушоглунун ушул жылдын март айында Кыргыз Республикасына болгон расмий иш сапарын баса белгиледи. Эки тарап тең президент Садыр Жапаровдун Түркияга боло турган иш сапарын уюштуруу боюнча иш алып барып жаткандыгын белгиледи. Германия коронавирустун Кыргызстандагы штамдарын аныктоо үчүн реагенттерди алып берди. Бул тууралуу Саламаттыкты сактоо министрлигинен билдиришти. Маалыматка караганда 14-майда Саламаттыкты сактоо жана социалдык өнүктүрүү министри Алымкадыр Бейшеналиев Германиянын Кыргызстандагы элчиси Моника Иверсен Германия менен Орусиянын эл аралык адистери менен жолуккан. Ушул жылдын 10-майында Кыргызстанга германиялык бир нече окуу жайлардын медицина өкүлдөрү келишкен. Адистер Кыргызстандын лабораторияларынын кызматкерлери штамдарды аныктоого окутуп жатышат. Эми жардам катары берилген реагенттер Кыргызстандын аймагында коронавирустун штамдарын аныктоого жардам берет деп айтылат маалыматта. Жабдыктан сырткары лабораторияга 50 000 ПЦР тест тапшырылган. Бүгүн 15-майда өкмөт үйүнүн имаратынын алдында өлкөнүн туруктуулугу үчүн митинг өттү. Бишкектин эски аянтына болжол менен миңдей адам келген. Алардын көпчүлүгү элдик кошундун мүчөлөрү чогулгандардын алдына чыгып сүйлөгөндөр, тынчтык жана биримдикте жашоого, чагымчылдардын сөздөрүнө кирбөөгө жана аларга моюн сунбоого, ошондой эле митингтерге чыкпоого үндөп жатышат. Катышуучулар өздөрү тынчтык митингин өткөрүп жатабыз деп билдиришти. Тартипти 1-май райондук ички иштер башкармалыгынын кызматкерлери көзөмөлдөп жатышты. Эски аянт унаа кыймылы үчүн жабык болду. Социалдык тармактардагы УКМКнын кызматкерлери президентке кайрылды деген билдирүүлөр чындыкка дал келбейт. Бул тууралуу УКМКдан билдиришти. Бул кызыктар күчтөрдүн аракеттери, ошондой эле улуттук коопсуздук органдарынын убактысын мамлекеттин коопсуздугун камсыз кылуунун негизги милдеттеринен алаксытуу аракеттеринин элементтеринин бири. Бүгүнкү күндө УКМКнын өздүк курамынын моралдык психологиялык климаты бирдиктүү жана өлкө жетекчилиги тарабынан дагы, мекеме тарабынан дагы алдыга коюлган милдеттердин ийгиликтүү аткарылышы үчүн бардык шарттар түзүлгөн деп жазылат маалыматта. Эске сала кетсек, буга чейин социалдык тармактарда УКМКнын кызматкерлеринин атынан президент Садыр Жапаровго Камчыбек Ташиевке карата чара көрүү боюнча кайрылуусу тараган болчу. Бишкекте Кумтур Голд компания жабык акционердик коомунун Кулатак көчөсүндөгү кеңсеси тинтүүгө алынууда. Бул тууралуу Серик медиа маалымат агенттигине өздүк булактар билдиришти. Жеринде УКМКнын кызматкерлери иштеп жатканы айтылды. Алар компаниянын кеңсесинен эмнени издеп жатышканы белгисиз. Ошондой эле башкы прокуратуранын басма сөз катчысы Белик Калыков 24KG сайтына билдиргендей, редакция бүгүн ишенбей болгондуктан эс алып жатышат. Жетөгүз районунда дагы Кумтор кенинде текшерүү жүрүп жатканын 24KG агенттиги өз булактарына менен жазып чыгышты. Белгилүү болгондой, буга чейин тергөө иштерин УКМК жана Ички иштер министрлигинин кызматкерлеринин арасынан ведомстволор аралык тергөө тобу жүргүзүп жатканы айтылган. Канаданын Bloomberg басылмасы Кыргыз алтын ишканасы Centra Gold компаниясындагы үлүшүнүн 19%-ын сатууну көздөп жатканын жазып чыкты. Басылма акцияларын сатууну Кыргыз алтын өзү жарыя кылганын, бул акция баасынын төмөндөшүнө алып келгенин билдирди. Ал эми Centra'дагы Кыргызстандын өкүлү Тенгиз Бөлтүрүков бул маалыматты четке какты. Анын Азаттык радиосуна билдиргени боюнча, акциялар сатылат деген маалымат бааларды төмөндөтүү максатында атайылап таратылууда. Канададагы документтерди иликтеп анализдөөчү система Centra 13-майда маалымат жүктөгөн. Анда Кыргыз алтын ачык акционердик коому 14,8 миллион акциясын сатууну сунуштап жатканы жазылган. Кыргыз алтын ишканасынын Centra Gold компаниясында 77,4 миллион акциясы бар. Кыргыз алтын ишканасы акциялардын сатыкка коюлганы тууралуу маалыматка пикирин билдире элек. Быйыл 6-майда Кумтур Gold ишканасына убактылуу тышкы башкаруу киргизүүгө жол ачкан мыйзам парламентте кабыл алынып, 14-майда ага президент кол койгон. 2012 жылы президенттин жарлыгы менен бекитилген ар жыл сайын май айынын 3-жекшембисинде энелер күнү белгиленет. Кыска мөөнөткө карабай бул майрам өзүнүн салтына ээ болууга жетишти. Улуттук статистика комитети бул күндүн урматына сандар менен цифраларды жарыялады. 2021 жылдын 1-январына карата республикада 3,343,000 аял бар. Бул жалпы калктын 50,4%-ын түзөт. Ошол эле учурда шаардагы калктуу конуштарда 1,195,000 аял, айыл жеринде 2,148,000 аял жашайт. Ушул жана башка жаңылыктарды Серепчекит KG сайтына кирип окуп таныша аласыздар. Кечиңиздер көңүлдүү улансын.